Идем проканем, посмотрим, поймут ли наши. Биякта бар беле? Чем, брат, телефон? 7000, брат, 7. Окончательно? Окончательно, брат, 7000. Что, вообще нормально? Да, хорошо. Что за хуйня это, брат, вообще нахуй? Что ты сделал? Что это, брат? Оплачусь. Еще второй куплю. Это брат. Сколько, брат? Семь, ты сказал? Ты нормальный, брат? Брат, хайп сейчас все решает, брат. Все, брат. Салам, ардактуу кыргыз элим! «Түкүрбө» дегенге ылайыктап бир ыр жаздым элем, ошону окуп берип койсом. Бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Кеттик анда. Барган сайын жашоо турмуш татаалдап, баары жүрүп бир акчага такалат. Качан кыргыз өз элине жүк кылчу? Налог салып жатат минтип жакалап. Жумшак жерде, жылуу жерде чалкалап, мыйзам дешип олтурушат барактап. Түкүргөнгө 5500 айып деп, калың элди сыгып жатат такалап. Штрафты олчойто бир жазышты, тең акчаны чөнтөгүнө салышты. Коррупцияга жол бербейбиз деп жатып, тескеринен куйруктарын малышты. Баарын бирден акчаларга сатышты, элдин баарын келе соло деп алышты. Эл дүрбөсө, эшек кошо дүрбөйт дейт, элди жоош деп жонго минип алышты.